Бул зикирлерди жүрөгүң менен айт. Аллах кааласа, жүрөгүң тынчтанып, жакшылык эшиктери ачылат. Видеону аягына чейин көрүп, акырындагы дубаны сөзсүз жасаңыз. 11 жолу «Я Баки, антал Баки» деп жүрөгүңүз менен айтыңыз. О Аллах, түбөлүк жалгыз сенсиң. Сенден башка баардык нерсе убактылуу. Жүрөгүмдү өткүнчү дүйнөнүн артынан чарчатпа. Мени өз ыраазычылыгыңдын жолунда кыл. Өчүп кетчү күндөргө, соолуучу гүлдөргө жана бул дүйнөнүн убактылуу нерселерине болгон ашыкча байланышты жүрөгүмдөн алып сал. Жүрөгүмдү жалгыз өзүңө байла. Мени сенден башка эч кимге муктаж кылба. О Баки, түбөлүк ээси сенсиң. Андан кийин 11 жолу «Ла илаха иллаллах» деп жүрөгүңүз менен айтыңыз. О Аллах, мүлктүн чыныгы ээси сенсиң. Берекени түшүргөн да сенсиң. Кечиримиң кең, мээримиң чексиз. Кыйынчылыктарды кетирген, зыянды жок кылган сенсиң. Баш калкалай турган жалгыз эшик сенсиң. Баардык казыналар сенин колуңда. Берген да сенсиң, алган да сенсиң. Мага баардык жакшылыктарды насип кыл. Ла илаха иллаллах. Андан кийин 11 жолу «Альхамдулиллах» деп айтыңыз. О Аллах, сага чексиз мактоолор болсун. Ар бир демимде өз ырайымыңды сездирген сенсиң. Жыгылганымда көтөргөн, унутканымда эске салган, кайгырганда көңүлүмдү жубаткан сенсиң. Мага берген баардык жакшылыктарың үчүн чексиз шүгүр. Альхамдулиллах. Андан кийин 11 жолу «Хасбуналлах» деп айтыңыз. О Аллах, мага өзүң жетиштүүсүң. Мен жалгыз сага гана таянам. Мени адамдарга көз каранды кылба. Тоолорду жараткан, күндү жарык кылган, айды нур кылган, түндү эс алуу үчүн жараткан сенсиң. Жүрөктөрдү өзүң бурган, баардык себептерди өзүң жараткансың. Коркууларымды тынчтыкка айландыр. Мен жалгыз сага ишенем. Хасбуналлах. Акыркы дуба. Эми алаканыңызды жайып, мындай деп дуба кылыңыз. О Аллах, ушул зикирлердин урматы үчүн жүрөгүмдөгү баардык жакшы тилектеримди өзүм үчүн кайырлуу кыл. Мага пайдалуу болгон жакшылыктарды насип эт. Аллахтан дайыма жакшылыкты сураңыз. Ал баардык дубаларды угуучу жана кабыл кылуучу.